25 шақырым алыстықта жайғашқан Гүміш Бұлақ Эсалу жайында тұрауыз. Ал эми бұл жайға туристер жана жергілікті тұрғындар Эсалу күндері 200-300-ге чейінки адамдар келішіп, атайын форель жана ұлттық тамақтың түрлері менен тамақтанып жана ес алып кетшет екен. Ал эми келе турчу коноктордун эсіне эмнени алыш керек? Биз бүгін бұл Гүміш Бұлақ Эсалу жайынын толық шарттары бойынша таныштырып бермекчибиз. Биз менен бирге болуңуздар. Азыр биз Гүмүш Булак эс алуу жайынын башчысы Мелис Байке менен маек курмакчыбыз. Жалпы тааныштыра кетсеңиз, кандай шарттар каралган бул жайда? Саламатсыздар. Бизде 13 тапчан, 1 зал, өз намазканабыз аялдар үчүн, эркектер үчүн, кардарлардын ыңгайлуу шарт түзүү үчүн курулган. Азыр эми баарын айтып бергенге даярбыз, бүт айтып түшүндүрүп берейин силерге. Гүмүш Булак эс алуу жайын салып баштаганда ушу өсүп аткан бактардын баарын тыйбаганга, албаганга аракет кылып бутушуларды калтырганбыз да. Кантип бул жерди местан кантип тандап алдыңыздар эле? Бул жерди мурун келип сүт ичкен эс алып жүрчүмүн да, ушул жерди көрүп жүрчүбүз. Анан аябай кызыкчубуз ушул жерге ушундай салсак деп. Анан Кудай буйрук иштери ачып мына иштеп атабыз. Ошо өзүңүз эс алып жүрүп эле анан ушундай нерсечи идеясы көрүп жүрүп ушул кыялданып койгом да, ушул жерге ушундай салсак жакшы болот болуш керек деп. Эмне үчүн Гүмүш Булак? Бизде Гүмүш Булак деген булак бар, бул кичине ал өйдөрөк жакта. Ошол жерден атынан коюлган. Ал жерден биз труба тартып келип, ошол сунуш жерден чыгарганбыз да. Ошон үчүн ушу эс алуу жайынын атын Гүмүш Булак деп койгонбуз. Сунуштар болгон шарттын баарын айтып көрүп тааныштырып жатабыз силерге. Бүлдөрүңүздөр дагы эле сонун бажырайып ашып келет. Эми жанындагылар түшүнүп калат. А бул булакчы, бул булак койчу. Бул аккан суу аларча. Аларча суусуна эле агып кирет. Балык жапайы чөйрөдө кандай жашаса ошого окшоштуруп жакындатканга аракет кылабыз. Бул жерден суу агып кирет, кайра агып чыгат. Орусча айтканда проточный суу да. Ошон үчүн биздин балык даамдуу болуш керек да. Таза, постоянно таза турат да. Азыр бул жакта балыктар бар э? Буякта форельна. Только эле форель багабыз да. Атайын тамак ашында берип турасыздар да э? Атайын еврокорм деген болот, ошол менен багабыз. Атайын күнүнө 3 маал тамак берип турабыз. Жакшы. Балыктын мындай товарынды бирдиги кетип калбашын багышыбыз керек да. Бирок тазалап турабыз, акиташ менен жуйбуз. Атайын ошо кызматкерлер иштешет да жумуш. Атайын ушул бассейнди караган 2 кызматкер ушул жага байланганда ошолор только ушул балыктарды карап, тазалыгын карап, багып, карап турушат да. Келген кардарларга кармап, бул жерден таразага коюп көрсөтүп, анан кухняга өткөзүп беришет. Бул жерде бул жакта азыр канчадай форель бар? Бул радужный форель деп коет, орусча аталышы. Бул жерде 1 тонна балык бар азыр. Биз балыкты сокулуктагы бир ишкер бала менен келишим түзүп, ошол бизге багып, ал дагы ушундай аккан сууга багып, таза кармап, анан бизге алып келип берип турат. Арасында мындай өлүп калгандар болбойбу? Өлүп калгандар болот эми кээде, бирок биз сууну түшүрүп карап, сразу алып тазалап турганга аракет кылабыз. Атайын ичине эметеби? Бул сууну тиги жерден ачканда кылды ичет, сууну аягына чейин түшүрүп. Түшүрүп э? Карап, тазалап, жууп, анан кайра толтурат да. Анан бир айда бир 2 жолу акиташ менен аябай жууп тазалайт, жанагы паразиттерди өлтүрүп таза болуш үчүн. Канча күндө бирден сууну түшүрүп көтөрүп турасыздар? Сууну бир күндө бир 2 жолу түшүрөт. Түшүрүп атайын карайт да, таза балыктарды карайт, ооруган жокпу, эчтеке чыккан жокпу, жара парасы жокпу, ошону карап тазалап турушат да. Бияқта радужная форель бар, анан янтарная форель деп коет, сары арасынан көрүнөт. Канча түрү ошондо? 2 түрү бар. 2 түрү бар да. 2 түрү бар. Форельдерди кайдан алып келесиздер? Сокулукта атайын ишкер бар, ушу балык баккан. Ошол менен биздин келишимибиз бар. Биз сезон башталып атканда эле келишим түзүп, бизге быйыл мынча тонна деп заказ беребиз. Ал только ошо биз үчүн багып берет, анан өзү бизге алып келип түшүрүп берип турат. А бул ошо 1 тонна деп атпайсызбы? Ошо 1 жылга жетеби форель? 1 тонна балык где-то 10 күнгө жетет да. 10 күнгө? 10 күнгө. Эгер клиенттериңиздер жакшы болсо? Клиенттер жакшы болсо 1 жумага жетет. Бул жактын аталышы Гүмүш Булак деп аталгандай эле булактын суусу ушундай болуп да атайын чыгып турат экен. Жана бул башка суулардан өзгөчөлүгү таза, жана бул сууну дагы келген коноктор атайын өзүлөрү үчүн куюп кетишет экен. Форелдин 2 түрү корулуп алынгандан кийин мынакей ушундай сеткага кармап алат экенбиз дагы, андан кийин өзүнүн атайын ирээти менен тизет экенбиз. Жана болду, бул кардарларыбыз үчүн уже даяр.
Тамара апа, күмүш булак эс алуу жайынын 4 жылдан берки кардары. Айтсаңыз, эми бул жайдын сизге эмнеси жагат? Бул жайдын бардыгы жагат. Тамагы жагат, жакшынак поварлары мыкты, жакшы даярлашат. Таза. Анан эң негизгиси бул жердин ушу абдан жакшынакай кожоюну туура жакшы жасаган деп ойлойм. Не деген гүлдөр, не деген бактар, эл көрбөгөн экзотичный абдан сонун нерселердин баарын отургузушкан экен. Анын баары гүлдөп атат. Анан мына тамак иче турган жерлери сонунда мына кичинекей-кичинекей кабиналар, оң жакта кабиналар, сол жакта кабиналар. Мынаки ак кайыңдын түбүнө отуруп алышып, эптеп шаркыраган суунун жээгинде рахаттанып, жакшынакай эс алып кетишет. Ошолордун бири биз. Ашкан экөөбүз көнүп алдык. Анан бул жерде биени сүтү бар, эменин артында барып биени сүтүн ичип келебиз. Беш маал. Негизи мыкты. Мен ушуну билбегендерге билдиртелем, ушу силер аркылуу. Билишсин, келишсин. Абдан жакшы жер, абдан жакшы жер. Бул эми өзүңөр деле көрүп турасыңар, мына иштеп аткандар келип, азыр мына телевидениянын кишилери өзүңөр көрдүңөр. Абдан жакшы жер. Күмүш булак эс алуу жайы буюрса 4 сезон ачылып иштегенин иштеп атабыз. Бизге келген коноктордун жакшы көргөн жерлеринин бири ушул көпүрө болуш керек деп ойлойм. Бул жерде убакыт өлчөп иштен эмне көрсөк, кишилер келип турушат, ойлонуп сүрөттөр түшүп Мен сергитишет экенде. Бул жерде мен сергитип, могу суун, сарака суун угушабы. Айтор бул жерди жакшы көрсөт да, себеби көп. Аябай, неме экен э мындайча айтканда? Кооптуу экен бир аз э? Биринчи басканда ошондой эле, бирок салып атканда баарын расчеттоп карап салынган да. Салганга дагы мындай атайын адистерди алып келип салдырганбыз. Кишилер басат да, кокус да бирдеме болуп кетти ушунда. Мол жактагылар да сиздерге карайбы? Жок, бул дача, бул жер. Гидротехник дачный кооператив. Анан жылда биз техника менен могулар таштарды коюп, бейректи укуртлетип жумуштар кылып турабыз да. Дачниктерге аябай ыраазы болуп кетишет, чоң рахмат. Бияка иштеш кыйын да, негизи сууга чы. Атайын техника эле кирет да бияка. Бул жакта атайын форелден тышкары улуттук тамак аштар дагы бар экен. Кайсы кайсы тамак аштар бар, баалары канча? Азыр кененирээк биз сүйлөшмөкчүбүз. Саламатсыздарбы? Бизде биринчи тамакка шорпо, солянка, пельменин сунуштасам болот. Тамак аш. Орточо баалары канча? Орточо баалары первыйлар полностью 300 сомдон болуп калат. Бизде башка эс алуучу жайларга караганда тамак аштарыбыз меню боюнча полностью ценалары арзаныраак болуп калат. Жана ар бир кардарга биз өзүнчө карап полностью жакшы тейлегенге аракет кылабыз. Анан негизи бир столго атайын чакан үй бүлө келсе общий сумма канча чыгат? Эми азыр мисалы бул видеону көрүп деле кээ бир үй бүлөлөр балким барып келбейлиби деген учурлар болот да, анан бир мындай столго атайын салаты менен тамагы, суусундугу менен канча кетет? Примерно киши башына бир средний чек 1000 сом, 1100 сомдон айланып калат да. Итого бир столго плюс минус бир 3000-4000 сомго айланат. 1 килограмм балыгыбыз бизде примерно 2 кишиге рассчитанный болот. И андан тышкары 2 түр салат, ысык борсок каймагыбыз менен чыккан. Чын эле борсок жөнүндө айта кетсем, борсокторубуз дайым свежий болуп чыгат. Заказ келери менен свежий кылып ысык бойдон чыгарып бергенге аракет кылабыз постоянно. Өлчөсүн эс алуучу жай болгондон кийин биздин келген конокторубуз ушу тапчанга отуруп тамак ичип, анан уктап эс алганды көп жакшы көрүшөт. Тамак ичип отурушуп, анан бийсиле укташат, эс алышат, көпүрөгө чыгып сүрөткө түшүшөт. Суунун өңү дагы башкача болуп турат экен э, көп болуп тазалоодон өткөндөн кийин ушундай болуп кеткен да. Тазаланып уже кум лайдын баары калып уже таза суу кирип аткандагысы да уже бияка. Бул жактан дагы бир тазаланып, жана айткандай эле тиги балык баккан жайга кирет.
Аяктан уже кайра агып чыгып кетти да. Төрт мезгилден иштей берет экенсиздер да, э? Мурун сезондо жайында эле иштечүбүз, азыр уже пландаштырып баштадык, буюлдан баштап кышкысында уже иштеп баштайбыз. Ошол үчүн мындай кичинекей тапчандарды жабык кылып салып атабыз жыгачтан. Буюрса ушундай үйлөрүбүздү көбөйтүп, кышында да иштегенгебиз аракет кылабыз. Жакшы. Биздики тапчандар үчүн биз аренда же кандай бир акы албайбыз да. Биздики тапчандар бекер, бир эле шарт бар. Келип тамак ашты бизден заказташкан эле бул. Ошол эле. Башка жактан өзгөчөлүгү, урматтуу телекөрүүчүлөр, бир жакка эс алуу үчүн барганда сөзсүз түрдө тапчандарга атайын биз сумма акча которсок, бул жактан бекер экен. Андан сырткары орточо чек канча дедиңиз? Орточо чек 1200-1300 сомго түзөт. Анан дагы белгилеп кетчүсүздөр, биз убакыт менен чектебейбиз. Келип заказ кылып, тапчанга отуруп, жана жогоруда айтып кеткендей, уктап эс алышат. Шашпай кечке отуруп тамак ичип алган эс кетишет да. Анан кээде киши көп болуп калганда орундар жетишпей калышы мүмкүн болот да. Анан ошон үчүн биздин телефондор менен эртерээк чалып байланышып брондоп койсоңуздар да болот. Баары сонун экен, балыгы даамдуу экен, шарттары жакшы, бүт баары сонун, природасы да жакшы экен, баары келип тургула бияка жакшы эле экен. Негизи тамактары да даамдуу, баары эле баалары деле жакшы эле экен. Мындай канча экен, сиздер канча төлөдүңүздөр? Азыр эми чыгара элебиз баарын, бирок баары сонун эле болот. Борсогу деле бар, бүт баары свежий экен, салаттары жакшы, балыгын карматып берет экен, бияктан өзүбүз кармап тандап курулган деле сонун экен, бүт шарттары жакшы. Жогоруда айтылып кеткендей, бизде жалаң эле тапчан эмес, бизде экинчи кылашта 3 кабинкабыз бар, 20 кишиге чейин батат. Андан тышкары залыбыз бар, залга 55-60 кишиге чейин тойлор өтүп турат. Бизде көбүнчө түшө тойлор болот, үйлөнүү тойлор болот, анан ачык боз үйүбүздө фуршеттер болот, банкеттер болот. Азыр дагы 200 киши, 250 киши баткандай зал салып атабыз, жайкы зал. Буюрса бир жуманын ичинде бүтөт, ал жерге уже 200-250 кишиге чейин тойлор деп көрсөк болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, күмүш булак эс алуу жайынын негизги тамактарынын бири бул форель болуп эсептелинет экен. Ал эми менин колумдагы радужный түрү. Бул жакта янтарный жана радужный деген эки түрү ушул көлдө кармалып атайын багылат экен. Мынакей ушундай өзгөчө жаратылыштын койнунда Бишкектен анча алыс эмес аймакта күмүш булак эс алуу жайын тааныштырып чыктык сиздер менен. Бул жакта эс алуудан тышкары чакан тойлорду өткөрсөңүздөр болот экен. Баасы дагы чөнтөгүңүздөргө дал келет. Ошондой эле өзгөчө форелдин түрлөрүн жеп дагы өзгөчө эс алууну өзүңүздөргө тартуулап кетсеңиздер сонун жер экен бул. Биз бүгүн мына туугандар, бир туугандар болуп апабызды алып келип эс алгалы келдик. Бул жердин шарты жакшы экен, условиясы да жакшы экен, балдар официанттардын тейлегени, погода жакшы экен, мына дарыянын боюнда отурабыз, ыраазы болуп отурабыз ушул жерде. Баалар боюнча? Баалар деле эми шаардагыдай эле экен. Рахмат ушул жерди уюштурган кишилерге. Бул жакты каяктан көрүп келдиңиз? Бул жакка жылда келип турабыз. Канча жылдан бери келесиздер? 3-4 жыл болуп калды го дейм, ачылгандан бери эле келип турабыз. Ал эми бул жакта атайын балдар ойноочу дагы площадка бар экен. Келген коноктордун балдары ушул жакта ойноп убакыт өткөрсө болот экен. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жогору жакта улуттук ал арча паркы жайгашкан. Ал жерге дем алыш күндөрү, майрам күндөрү автоунаалар көп болгондуктан бул жолдо тыгын пайда болот да. Анан ушул жергиликтүү тургундар, туристтер жана башка коноктор өткөнгө ыңгайсыз шарт болгондуктан биз тиги Байтик айлөкө токтоо менен инвестор тартып ушул көпүрөнү курганбыз да. Азыр жеңил шарт түзүлүп атат. Бизге келген коноктарго, туристтерге жана жергиликтүү тургундар келип өзүңүз көргөндөй оңой эле тыгында токтобой кызыктан өтүп кетет да. Демек көпүрө жаңы курулган турбайбы? Бул көпүрө жаңы курулуп бүттү, азыр болгон иш кагаздардын баары дайындалып атат. Байтик айыл өкмөтүнүн балансына өткөзүлүп берилип атат. Буюрса жакын арада толук бүтөт, ишке кирет. Ушул жерден келип өтүп бизге коноп болсоңуздар болот, жеңил болот да. Ал эми ошо күмүш булак эс алуу жайына келем десеңиздер, ал арча жак менен айланып олтурбай эле мынакей ушул көпүрөдөн түзүрөөк барсаңыздар күмүш булакка тезирээк жетет экенсиздер.